Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 10 октябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Курс валюттарга көз жүгүртөбүз, кандай болуп жатат. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Күнгө жума, баарыңыздарды жумаңыздар менен демекчибиз. Анда эмесе кеттик. Тротуарларды жасап атат, туугандар. Ушул жерде эки обменканы бир көрөбүз. Жетигенде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,072, тенге 0,159, юань 12 сом 20 тыйын, фунт 114 сом, лира 2 сом экен. Бул обменкада доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,072. Калган обменкаларды көрөбүз, достор. Бул Жетигенде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,073, тенге 0,16 тыйын, сом бул жерде 0,07 экен, юань 12 сом 20 тыйын. Инвестте доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын экен, рубль 1,073. Мынакей, көрүңүздөр. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100,5, рубль 1,07 тыйын, сатуу 1,09 тыйын, тенге баягыдай эле 0,14 тыйын. Манистримде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,073. Ушул жерде рубль өйдөрөөк ар дайымдагыдай, туугандар. Мына, тенге 0,16 тыйын, лира 2 сом 10 тыйын, фунт 115 сом, юань 12 сом 40 тыйын. Бул жагынан токтотуп, шашпай көрүп алсаңыздар болот. Финка банк: доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом экен, рубль 1,07 тыйын, тенге 0,15 тыйын. Туугандар, ушул жерде Сириус акча алмаштырууну көрүп калдым, эң жогору ушул жерде болуп атат. Мынакей, рубль боюнча доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1,074 тыйын, казак теңгеси 0,16 тыйын, юань 12 сом 20 тыйын, дирхам 21 сом 50 тыйын, сум бар экен бул жерде 0,005. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Туугандар, могу вело жолдо жүргөн бир туугандар, абайлаңыздар. Тиги жаңы эле бир аксакалды сүзүп кетти. Мынакей, эле турат, отурат. Биз менен болуп туруңуздар, өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Сиздер менен Дон Кабар болду. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздар берекелүү болсун. Могу жерде Гранд Кэшти көрсөтүп коелучу, эң ылдый ушул жерде экен. Рубль сатып алам десеңиздер, мына ушул жерден алсаңыздар болот. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,066, сатуу 1,076 экен. Мына, караңыздар, ушул жерден сатып алсаңыздар болот экен. Арзаныраак сатып атат, себеби рублю бар, тез тез сатайын дейт, туугандар. Мына, обменканыкы ушундай.